Мен же эгер өкмөт башчысы болсом же президенттин ордунда болсом, күнү түнү отуруп, таң атканча болсун, 2 күндө үлгүнү даяр кылат болчумун. 2 күндө. Бир жыл өттү, паспорттун үлгүсү даяр эмес. Өлкөнүн коду дегенде өлкөнүн көтү деп жазып атышат паспорт даярдагандар. Кылмыш иши, жүз миңдеген адамдын убалына калгандыгы үчүн ал жетекчилерге кылмыш ишин козгош керек, жанагы агентствонун жетекчилерине. Текебаевка жете тургандар эми аз да, эми жетет бир топ эле, татыктуу эле болот. Но бирок бүгүнкү Текебаевдин уровенине келгенге чейин дагы бир жыл спикер болгондон кийин анан ошо теңделет деп ойлойм да. Жогорку Кеңештин деңгээлин Өмүрбекке жеткириш кийинки келген төрагага өтө кыйын. Администрация президенттин жетекчиси Үсөн Сыдыкович айтып атат, сен президенттен кечирим сурагын деп атат. Урматтуу туугандар, айтылган сөздүн баардыгын анализдеп, бир күндөн кийин отставкага берген бул 100 кечиримден улук турат. Мен кечирим сурагандан көрө кызматтан кеткенди артык көрдүм. Мен кечирим сураганым жок эч кимден. Мен чындык үчүн кечирим сурабайм. Ушул сөздү кайталабагыла, кечирим кабыл албады деп. Мен кечирим сураганым жок. Республиканын 2006-жылга карата бюджети кабыл алынды. Эми бюджет кабыл алынбай жатат деп жүргөндөрдүн шылтоосу түгөндү. Жогорку Кеңештин төрагасы Өмүрбек Текебаев төрагалык кызматтан кетүү туурасындагы арызын берди. Урматтуу Жогорку Кеңеш, урматтуу кесиптештер. Мени Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагалык кызматынан өз каалоом боюнча бошотуп коюшуңуздарды суранам. Кыргыз Республикасынын президенти Курманбек Бакиевдин Жогорку Кеңештин депутаттарына болгон кайрылуусу талкууга алынды. Бул күнү Жогорку Кеңештин күн тартибинде 2006-жылдын бюджетин карап, үчүнчү окулушунда кабыл алуу маселеси турган. Ай өкмөт үйүндө Коопсуздук Кеңеш өлкөдөгү саясий кырдаалды талкууламак. Бирок жыйындын башында төрага Өмүрбек Текебаевдин бүгүнкү Коопсуздук Кеңешине катышпоого аргасыз болуп жатам деген сөзү нукту башка жакка бурду. 10до өкмөт үйүндө коопсуздук комитетинин жыйналышы башталат. Мен Жогорку Кеңештин атынан барып катышышым керек. Бирок мага кечээ саат 8:30да кечки саат Мирослав Ниязов келип, ушу байке катары суранам, ушуга барбай эле койбойсузбу деп катуу суранды. Азыр президенттин Жогорку Кеңештеги толук ыйгарымдуу өкүлү Данияр Ильич келип, ушу барбай эле койбойсузбу, мен да ушул ини катары мындай жөнөкөй адам катары суранам дейт. Мен угуп туруп, урматтуу депутаттар, ушу барбай эле коеюн деп силерден уруксат сураган атам. Буга бир катар депутаттар каршы болушуп, төрага парламенттин атынан катышууга милдеттүү экенин айтып, Коопсуздук Кеңешинин жыйынына катышууга үндөштү. Бул жерде бир кандай адамдын же бирөөнүн жеке менчиги эмес. Бул мамлекеттик түзүлүш, мамлекет жөнүндө сөз болуп атат. Мамлекеттин улуттук коопсуздук кеңеши конституциялык орган. Атайын указ менен анын мүчөлөрү бекитилген. Сиз ошол мүчөсүз да, туурабы? Анда сиз барышыңыз керек. Сиз төрага катары катышып, Жогорку Кеңештин позициясын билдиришиңиз керек, дейт Азымбек Бекназаров. Өткөндө совбезде каралсын деп бир нече жолу бизде токтом алган нерселер бар. Мына ошону көтөрүш керек барып. Эй, биз мына совбезде каралсын мыногулар дедик эле деп күн тартибине киргизип, парламенттин позициясын коргоп сөз сүйлөш керек. Эгерде парламент баланча суранды эле, түкүнчө суранды эле деп сыртта калып калса, кандай эмне отурабыз парламент болуп? Эгер сизди конокко чакырса, анда өзүңүз чечсеңиз болот деген ойду депутат Султан Урманаев айтты. Эгерде сизди бир конокко чакыра турган болсо, как Жогорку Кеңештин төрагасы эмес, как Текебаев катары, адам катары, анда өзүңүз чечишиңиз керек. Ал эми Дооронбек Садырбаев бизди баланын оюнуна аралаштырбаңыз дейт. Обязанность болгондон кийин барып отуруш керек болчу. Данияр Ильич, Мирослав Жумабековичтердин кандай тиешеси бар спикерди баргызбай коюш бара турган. Ошон үчүн бизди жаш баланын оюнчугуна аралаштырбаңыз. Оюндун да чеги болуш керек деген депутаттар болду. Президенттин өкүлүнө кайрылат элем. Бул эмне, спикер палаты сиздин орун басарыңызбы? Сиз барба, бар дегиндей. Же биз Жогорку Кеңеш администрациянын бир отдели болуп калдыкпы? Бул мындай бир этикалык да эме бар да. Же аны официалдуу түрдө Председатель палатаны Коопсуздук кеңештен чыгарыш керек. Давай ойногондо да бир предел менен ойнойлу. Чынында эле, депутаттар айткандай, Коопсуздук кеңешине төраганын катышуусу же катышпоосу кимдир бирөөнүн эркиндеги иш эмес, ал мыйзам чегинде бекемделген спикердин милдети. Демек, өзүнө мыйзам чегинде жүктөлгөн милдеттен Текебаев катары баш тартса болот, ал эми спикер катары катышпай коюуга акысы жок. Ага катышпаңыз деп жөн эле адамгерчиликтин чегинде да өтүнүч кылыш чекилик. Ошентип, депутаттардын жүйөлүү сунушу менен барган төрага Коопсуздук кеңешиндеги өзүнүн ордун ээлеп отурду эле, президенттик администрациянын жетекчиси Үсөн Сыдыков «Президенттен кечирим сурабасаңыз, Коопсуздук кеңешинин жыйыны өтпөйт» деген пикирин билдирип, эки адамдын ортосундагы таарынычты Коопсуздук кеңешине аралаштырып жиберди. Сиз эгерде бүгүнкү кеңешти сыйласаңыз, президентке кирип кечиримди сурайсыз, президент менен келишесиз, андан кийин кеңешке биз катышабыз. Коопсуздук кеңешинин көп эле мүчөсү бар экен, алардын эч кимиси «Мыйзам бар эмеспи» дегенге жараган жок. Бирок төрага карала турган маселелер боюнча парламенттин позициясы ачык экенин билдирип келе берди. Бүгүн өлкөдө кырдаал абдан татаал. Анан катышпайбыз деп жыйналыш өтпөй калса болбойт. Эл бүгүн чечимдерди күтүп атат, чечкиндүү чечимдерди күтүп атат. Мен бул жака келердин алдында парламенттен сурадым, барбай эле коеюн турганда, Үсөн аке даярданып атыптыр деп официалдуу сурадым. Бир ооздан чыгып «Баргын» деди. Сени тойго чакырса, барбагын, келбе десе, дасторкондун четине отургузса, четине отургун. Азыр сенин ордуң бар, сен Жогорку Кеңештин өкүлүсүң. Жакшы көрөбү, жаман көрөбү, эл бизди чогуу иштегиле. Мен жөнөкөй граждан болсом, саламдашпай 1 километрден айланып өтө турган адамдар бар парламенттин ичинде. Мен алар менен күнүгө саламдашам. Анткени эл жаман көрсөң, жакшы көрсөң дагы чыдап, таразалап, салмактуу чечимдерди кабыл алгыла деп жөнөткөн. Мени атып жиберсем деген адамдар бар. Алар күнүгө мени менен «Урматтуу Өмүрбек Чиркешев» деп. Өмүрбек Чиркешев, давайте советтин мүчөлөрүнүн оюн угалык. Давай, экөөбүз бул жерде айтышкандын кажаты жок. Менин оюм чечүүчү, анткени мен Сиз айттыңыз, «Мен катышамын, катышпасаңар, катышпагыла» десеңиз, ошол оюңузду айттыңыз. Жок, мен ушул биримдик үчүн бүгүн ушул жерден президентке кирип кечиримди сураймын. Биз ошол киши менен келишебиз, келип советти өткөрөбүз, элдин келечеги, кызыкчылыгы үчүн мына иштейбиз деген сөзүңүздү айтсаңыз, анда биз күтүп турабыз. Сөзсүз чукпайсыз. Парламент болбоду, келди, баары ошол сөз айтылды. Урматтуу коллегалар, мага уруксат бериңиздер. Коллегалардын алдында мен уят болбоюн. Биз «Барба» десек, сен тартынып, жаш баладай болуп барбай койдуң деп айтпасын. Мен бардым дейм. Иштин кызуу, парламенттин чечими бар, менсиз деле токтомдор бар. Үсөн Сыдыков кетсин, Айтбаев кетсин деген парламенттин токтомдору аз деле бар, президент билет. Эми мен ошол жерде барып отурбай эле бардым, бирок ушул иштин кызыкчылыгын келдим деп, мен кайра азыр жыйналышка барайын, уруксат берсеңиздер. Ал эми президент менен жолугушуп сүйлөшкөнгө мен ар дайым даярмын. Эгер ката кетирсем, моюнга алганга даярмын. Бирок Үсөн Сыдыковдун сөзүнө бир толук да киргизип койгум келет. Мен отставкага берем. Эгер парламент кабыл алса, кетем, парламент кабыл албаса, кетпейм. Анткени мен эртең менен кабыл алсын, мен бесповоротно кетем. Телевидениени чакыргыла, өзүңүз болсуңуз, Феликс Шаршенбаевич Бакиев болсун, мен отставкага берем. Парламент кабыл албаса, кузов менен кетем. Мен эки гана нерсени сурайм: мага безопасность камсыз кылып бергиле, жок дегенде жарым жыл, бир жылга, мына бардак басылганга чейин. Анан төрт помощнигим бар, Текебаевдин адамдарды, алар өмүр бою кызматта калбасын. Ошону Феликс Шаршенбаев бир жерге жумушка орноштуруп койсун деди. Мени кабыл албай коюшту. «Соодалашпасын», — деди. «Сен кетпесең, колуңдан эл жетелеп чыгарып коет», — деди Үсөн экөөмүнүн кабинетинде. Мен парламентти коем, парламент бул эл. Кет десе кетем, кетпе десе калып иштейм. Урматтуу туугандар, мен жагамбы, жакпаймбы, эгер парламент мени жактырып калса, мен менен саламдашып иштеш керек. Бул кыргыз элинин ынтымагы үчүн. Биз өзүбүздүн өнөрүбүздү жагат, жакпайт деген эски адаттарыбызды бул жерде көргөзбөшүбүз керек. Мен сизди сыйлап, мына азыр бул жерден чыгып кетем. Анан айтсаңыз, Куромбек Салиевич менен келип, мен жигит катары дагы, үкө катары дагы сүйлөшкөнгө даярмын. Рахмат. Төрага чыгып кетери менен арткы эшиктен өлкөнүн президенти кирип келди. Ошентип, Коопсуздук кеңешинин жыйыны бийликтин бир бутагынын өкүлү жок өттү. Ошол эле кезде Жогорку Кеңештин жыйыны уланып, башкы прокурор менен президенттин өкүлү суранып жатып кыскача сөз сүйлөштү. Президенттин өкүлү Данияр Нарымбаевдин билдиришинче, Өмүрбек Текебаевдин 7-февралдагы президенттин дарегине айткан сын сөзүн Курманбек Бакиев кемсинтүү катары баалаган. Өмүрбек Текебаевдин Жогорку Кеңештин төрагалыгынан кетүүгө ниеттенип жаткандыгына байланыштуу бул маселени тез арада кароого депутаттарды чакырып кетти. Призываю вас, как полномочный представитель главы государства в парламенте, встать на защиту достоинства своих избирателей, нашего с вами президента, сделать свой ответственный выбор и в целях восстановления конструктивного сотрудничества между главными ветвями государственной власти во имя сохранения и укрепления политической стабильности в стране решить вопрос об отставке төрага Жогорку Кеңеша. Андан кийин сөз улаган башкы прокурор да төраганын сөзүн президентти кемсинтүү, кадырына шек келтирүү катары баалап, Кылмыш кодексинин 128-статьясына алып барып такады. Ошондуктан башкы прокуратура Курманбек Бакиевдин ар намысын коргоо үчүн сотко кайрылышы мүмкүн экенин билдирди. Ошондой эле Жогорку Кеңештин төрагасы деструктивдүү, конфронтациялык аракеттерди жасап, президент менен Жогорку Кеңештин ортосундагы мамилени начарлатты деп күнөө койду. Я обязан отметить, что деструктивная деятельность уважаемого Омурбека Чиркешевича в должности төрага Жогорку Кеңеша ведет к конфронтации между Жогорку Кеңешем и президентом Кыргызской Республики, между Жогорку Кеңешем и правительством Кыргызской Республики. Это обстоятельство, согласно пункту 2 статьи 60 Конституции Кыргызской Республики, может стать основанием для досрочного распуска Жогорку Кеңеша президентом Кыргызской Республики. Муну Азимбек Бекназаров коркутуу катары баалап, башкы прокурор өз укугунан аша чаап жатат деди. Это парламент, эсиңизден чыгарбаңыз. Эгер башкы прокурор ушинтип бизди президенттен кийин келип алып ушинтип коркута баштасаңар, эмне, силерде целенаправленный ушундай саясат барбы против Жогорку Кеңеша? Бул пикирди колдогон Кубатбек Байболов башкы прокурордун бул сөзүн да Жогорку Кеңештин жыйынында кароо керектигин айтты. Выступление генерального прокурора как превышение должностных полномочий. Это раз. И второе. Невыполнение им своих обязанностей в части отказ от возбуждения уголовного дела. В ряде случаев незаконное прекращение уголовных дел. Призыв приостановить органическим законом действие Конституции. Вот по этим позициям мы завтра должны обсудить и ваш поступок, уважаемый генеральный прокурор. Признаки явного превышения своих полномочий. Кылмыш кодексинен 128-статьяны алып салууга Өмүрбек Чиркешевич катуу каршы болгон. Эми ошол статья өз башына таяк болуп тиймек болду деп Дооронбек Садырбаев бир кездеги окуяны эскерип өттү. Аскар Акаевич 128-статьяны уголовный кодекстен алып таштагыла десе, Өмүрбек Чиркешевич ушундай активдүү күрөшүп, Азимбек, чынбы? Биз алып таштайлы десе, болбостон сактап калды эле, келип мына өзүнүн башына таяк болуп тийип атат. Коңгайтиевдин колу менен. Депутаттардын айткан пикири Жогорку Кеңештин төрагасы Өмүрбек Текебаевдин сасык оюндарга аралашпаган салмактуу саясатчы. Өз позициясына бекем, айткан сөзү жерде калбаган, досунун да, касынын да жүйөлүү сунушуна калыс баа бере алган дасыккан ишмер экенин айгинеледи. Эгер ал төрагалыктан кетип калса, өлкөдөгү саясат кандай өңүттөнү кепил болчу эч ким жок. Тыныгуу убагында депутат Мелис Эшимканов акыркы саясий окуялардын тегерегинде журналисттер үчүн пресс-конференция өткөрдү. Депутат президенттин 3-февралдагы Жогорку Кеңешке болгон кайрылуусундагы депутаттарга койгон дооматтарын жокко чыгарып, түзүлгөн саясий кооптуу кырдаалдан саясий чөйрө эмес, карапайым калк жапа чегерине токтолду. Мореки башаламандыкты токтотуш керек. Бири бирибиз менен тирешкенди, мына бүгүнкү Коопсуздук кеңешине Текебаевди киргизбей койгону, ал отурса мен кирбейм деп койгону, Үсөн Сыдыковдун жанагы эски Ош обком партиясынан бери келаткан 80-жылдардан берки интригасы бүгүнкү жаңы Кыргызстандын Ак үйүнүн 7-кабатына чыгып аткандыгы, бул абдан жаман көрүнүш деп эсептейм. Жума күнү Жогорку Кеңештин төрагасы Өмүрбек Текебаев төрагалык кызматынан кетүү боюнча арызын палатага билдирди. Урматтуу Жогорку Кеңеш, урматтуу кесиптештер, мени Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагалык кызматынан өз каалоом боюнча бошотуп коюшуңуздарды суранам. Арызын кароону жыйындын күн тартибине киргизүү тууралуу сунушун добушка коюп, көпчүлүк депутаттардын колдоосуна ээ болгон жок. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын өз каалоосу боюнча кызматтан кетүү боюнча суроосун канааттандыруу маселесин күн тартибине киргизүүнү мен добушка коем. Добуш бериңиздер. 20 добуш менен өткөн жок. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги маселеге өтөбүз. Палата күн тартибиндеги 3-февралдагы президенттин Жогорку Кеңешке жасаган кезексиз кайрылуусун талкуулоого киришишти. Алгач президенттин айткан сын пикирлерине Өмүрбек Текебаев жүйөлүү жоопторун берди. Оболу Жогорку Кеңештин 24-марттагы окуядан кийинки хаосту мыйзам нугуна салганга өтө чоң салым кошкондугуна токтолду. Мен азыркы Жогорку Кеңешти сактап калдым. Менин эрким болгондо, көз ирмеп бир сөз айтып койсом, революциялык масса Жогорку Кеңешти тебелеп кетет деген сөз болду. Урматтуу депутаттар, бизди эл шайлаган, бизди Борбордук шайлоо комиссиясы мандатыбызды тааныган. Ошол кездеги тарыхый окуялар, Жогорку Кеңештин депутаттарынын туура жолду тандагандыгы, биринчи кезекте Кыргызстанда конституциялык мыйзамдуулук нормаларын калыбына келтирүү, өлкөдө өнүгүп жаткан окуяларды мыйзам чегине киргизүү боюнча биздин позициябыз тарыхый туура болгондагын, биздин айланабызда аң сезими бар, жоопкерчилик сезген саясий күчтөр акырында бириге баштаган. Мен ойлойм, ошолордун бири катары Курманбек Салиевич дагы бизди колдоп, тарыхый туура чечимди тандап алган. Ошонун негизинен, өзү айткандай, Акаевдин отставкасын кабыл алуу переворот жөнүндөгү, төңкөрүш жөнүндөгү сөздү токтотту. Ал отставканы кабыл алуу мыйзамдуу шайлоолорду дайындап, бүгүнкү президенттин абалын юридикалык жактан жыксыз кылып бекемдеди деген өз оюн айтты. Бул чоң окуяда сиздердин салымыңыздар абдан чоң. Бакиев Кулов тандеми конституциялык реформа тууралуу ошол кездин чындыгын көзгө сайып көрсөтө айткан төрага Жогорку Кеңештин бир жылдык ишине да токтолду. Президенттин кайрылуусунда мыйзам кабыл албай жатасыңар деген дооматтын жүйөсү жок. Анткени Жогорку Кеңеш өткөн жылдагы ызы чууларга карабастан, мурдагы жылдарга салыштырмалуу кыйла көп мыйзам, бир нечеси көп токтом кабыл алганы салыштырып санап койгон адамга эле көрүнүп турбайбы. Айрым учурларда жүйөлүү себептер менен кворум болбой калгандыгы чын, бирок кеп кворумда деле эмес. Кворум болбой калса эле Жогорку Кеңештин иши токтоп калды дегенге болбойт. Комитеттер менен комиссиялардын, депутаттык фракциялардын мыйзам долбоорлорун кароо улантыла берет. 27-марттан 1-январга чейин 2006-жылдын 208 закон карадык. Анын ичинен 63ү ратификация, калганы закондор. Анан закондорду ратификация, ратификация эмес закондор деп бөлгөнгө болбойт. Биз бул көрсөткүч боюнча мурунку мыйзам чыгаруу жыйынынан дээрлик 2,5-3 эсе ушул өзгөчөлүктөрдү көргөздүк, артыкчылыкты көргөздүк. Ал эми токтомдор боюнча дагы ушул бир нече эсе көп токтомду кабыл алдык. Жогорку Кеңештин бир дагы токтому конституцияга, мыйзамдарга каршы келбейт. Биз 800дөн ашык токтом кабыл алдык. Ал эми өкмөттүн, президенттин кабыл алган указдарынын канчасы конституцияга каршы келгендиги жөнүндө салыштырмалуу таблица, урматтуу депутаттар, сиздерге таратылып берилди. Биз алган закондун 19ун президент бир айдын ичинде кол кое албай койду. Азыр 70тен ашык закон президенттин кароосунда жатат. Конституция боюнча президент бир айдын ичинде карап кол коюш керек, болбосо артка кайтарыш керек. Законду аз алдыңар деген бул жалган. Биз 3 эсе көп алдык. Биз алган законду окуп үлгүрө албай, кол кое албай калды деген бул президентти кемсинтүү эмес. Бул анын жалган айткан сөздүгүн публично бул жерден ачуу. Президент уят болду деген, булар уят кылышты. Жанындагылар уят кылды. Ал биздин ичибизде эмне болуп атканын билбейт. Мен мына ошону айтайын дегем. Көз көрүнө жалган айтып, ушул жерде болгон цифраларды бурамалоого сиздер канчалык күйөсүздөр, мен өтө күйөм. Менин да кадыр баркым бар, менин да намысым бар. Эгерде өкмөт паспортту качан алабыз деген элдин талабын эч эле аткарып койсо, бул маселени Жогорку Кеңеш эки жолу карап эмне кылат эле? Өткөн 10 айдын ичинде оңдуураак бир паспорт чыгарып, эми ушундай паспорт беребиз деп койгонго да жарашкан жок да. Биз 11-апрелде, 29-апрелде, январь айында паспорт боюнча маселени көтөрдүк. Паспорт боюнча маселени баарыңыздар көтөрдүңөр. Баарыңыздар. Анткени бул элге керектүү нерсе. Мына биз бир жыл айттык, кечээ өкмөттү чакырып уксак, паспорттун үлгүсү даяр эмес экен. Мен эгер өкмөт башчысы болсом, же президенттин ордунда болсом, күнү түнү отуруп таң атканча болсо, 2 күндө үлгүнү даяр кылат болчумун. 2 күндө. Бир жыл өттү, паспорттун үлгүсү даяр эмес. Өлкөнүн коду дегенде өлкөнүн көтү деп жазып атышат паспорт даярдагандар. Кылмыш иши 100 миңдеген адамдын убалына калгандыгы үчүн ал жетекчилерге кылмыш ишин козгош керек, жанагы агентствонун жетекчилерине. Алар болсо кызматтан кеткендин ордуна башка кызматтарга чоңоруп, мына депутат Исабеков айткандай, башкармачылыктарга жетекчиликке болуп кетип атат. Биз ошолордун жоопкерчилигин көргөзбөсөк, ким көргөзөт? Бакиевдин депутаттарды куурчаксыңар дегени да туура эмес. Ушул сөзү үчүн алдагы Жогорку Кеңештен кечирим суроого тийиш деген оюн айтты. Президент айтты, төрага баш болгон бир нече кукловоддор бар, калгандарыңар кукласыңар деди. Мен бул депутаттардын кадыр баркына кетирген чоң айыптоо, кечиримсиз күнөө деп эсептейм. Мен кандай өзүмүн кызыгандуулугум үчүн туура эмес деп чоң элдин алдында кечирим сурап жоопкерчиликке даярмын десе, президент эл өкүлдөрүнө силер курчаксыңар, өз эркиңер жок, жетелемесиңер деп айткандыгы үчүн. Менин оюмча, жок дегенде отставкага бербесе дагы, туура эмес айткан экенмин деп, сиздердин алдыңыздардан кийинки келгенде, өзү келбесе, Данияр Ильичтин оозу менен кечирим сурап коюш керек. Кечирим сурабастан, мойнуна алып, экинчи мен муну кайталабайм деп убадасын берип коюш керек. Эгерде министрлер парламентке келбесе, депутаттар эмне, анын үйүнө барып мыйзам кабыл алып береби? Өкмөттүн мүчөлөрү, министрлер депутаттарды бильярд, ресторандарга чакырып маселе чечкенден көрө, парламентке келип акылдашып иштешкени жакшы деп кес айткан Өмүрбек Текебаев парламент кадр саясатындагы адилетсиздиктерге кайдыгер боло албастыгын билдирди. Эмне үчүн министрлер Жогорку Кеңешке келет, келбегиле дейт? Күндө канча мыйзам каралса, ошончо жооптуу министр келиш керек. Күндө комитеттин канча заседаниясы болуп, ал жерде мыйзам караса, жооптуу министр келип, мыйзамын ошол жерде коргош керек, депутаттар менен талашыш керек, депутаттарды ынандырыш керек. Мына иштөөнүн формасы кандай болуш керек? Той пойго чакырмай, бильярдка чакырмай, ресторанга чакырмай деген иштөө формасын биз токтотушубуз керек. Эми мына Жогорку Кеңеште ушул тергөө ишине киргизип, конституциялык укукту бузуп атат, сот болуп кеттиңер, тергөөчү болуп кеттиңер дейт. Жок, биз УПК деген мыйзамдын сакталышын талап кылдык. Бекназаров кызматтан эмне үчүн кетти? Оор кылмышкерди камаганын ордуна чыгарып коюптур деп, өзү чыгарбаса дагы, кызматтан кетти. Мына ошондой эле күнөөлүү менен күнөөлөнгөн адамдарды парламент, эл камап тур, буну качып кетпесин, сот актайт ак болсо деп айтканыбыз үчүн ачууланып, бизди ушундай чоң сынга алды. Биз туура кылдыкпы, туура кылбадыкпы, тарых тез эле көргөзүп койду. Исманкулов камалды убактылуу, сотко чейин. Анын адвокаты сотко кайрылды, туура эмес кылып койду, депутаттар басым көргөздү деп. Президент да айтты, депутаттар ушул жерден басым көргөздү деп. Судья айтты, мыйзамдуу камалды деди, жогорку көргөзө албайт, 10 депутаты келген экен, аларга отказ берип койдум деди. Кыска убакыт биздин, сиздердин туура экениңиздерди көргөздү. Президенттин парламенттеги өкүлү көп учурда келбей жатканын бетке кармаган Каныбек Иманалиев бизге президенттин өкүлүнүн өкүлү келип жатат деп, Данияр Нарымбаевди башка соккондой кылды. Президент бизди айтып атат, кворум болбой атат, келбей атасыңар деп. Келбей аткан президенттин өкүлү 90% катышкан жок. Ошон үчүн президентке туура эмес информация берет. А биз буяка депутаттар катышпай калганда помощникти, консультантты жиберген жокпуз. Бул болсо орун басарын жиберип атат. Бизге президенттин өкүлү эмес, президенттин өкүлүнүн өкүлү келип атат. Болору болду деди айтор Азымбек Бекназаров да президенттин өкүлүнө Өмүрбек Текебаевдин Коопсуздук кеңешине катышпай калышына байланыштуу суроо берип, айласын алты кетирди. Коопсуздук кеңешинде эмне, тойдун дасторконубу же бир тойго барды, ошол жерде адамгерчилик карала турган нерсе? Мамлекеттин коопсуздугу жөнүндө маселе каралып атат. А биз, Жогорку Кеңеш мамлекеттик бийликтин бир бутагы, ошонун өкүлү катары барып атат. Эмне үчүн бул кошулбай, киргизбей коюп чыгарылып бериш керек? Эмне үчүн ушуга баа бербейсиздер өзүңүздөр? Дүйнөлүк коомчулук эмне деп эми бизди, Кыргызстанды баалайт? Өмүрбек Чиркешевичтин орду бар болчу, барып ээледи. Андан ары, андан кийинки болгон сөздөр бул ошо Коопсуздук кеңеш менен мүчөлөрүнүн өз ара пикир алмашуу болду. Мен ошого баа бере албайм деп айтып атам. Президент менен парламенттин ортосундагы мамиле так жана конструктивдүү болушу керек эле. Мен аны аткара албадым деп, Данияр Нарымбаев башты жерге салып отуруп берди. Мен негизги максатым бул парламент менен президенттин ортосунда мамиле ар дайым түз, конструктивдүү болуш керек болчу. Мен ал кызматты ишке ашыра алган жокмун деп баалайм. Себеби мен жакшы иштеген болсом, анда жыйынтыгы мындай болмок эмес. Анда өткөндө президент сүйлөгөн сөз айтылмак эмес. Президент менен парламенттин ортосунда мамиле мынчалык бузулмак эмес. Эгерде сиздер ишеним көрсөтпөсөңүздөр, мен бул жерде бир саат дагы, бир мүнөт дагы ашык отурбайм. Жаңы бийлик жашоону 10 айда өзгөртүп жибере албайт, бирок бизде өзгөрдү. Тилекке каршы, жаман жагына. Ушул ойду бекемдеген Кубатбек Байболовдун айтышынча, жер жерлердеги башаламандыкка конституциялык реформа гана чекит кое алат. Бакиев саясатка монополия киргизип жатса, ошол эле кезде Темир Феликстин өкмөтү шалдыраган жигулинин кейпин кийип отурат. Наша Конституция предусматривает двуглавое правительство. Это правительство похоже на «Жигули», в котором установлены два руля и два комплекта педалей. Один из водителей, который едет в Баткен, другой на Иссык-Куль. Такое правительство может функционировать только в тех случаях, когда и президент, и премьер-министр происходят из одной партии. Или абсолютно единомышленники. Но когда в нашем случае у них миропонимание, миропредставление, понимание ситуации расходится, дело будет развиваться именно так, как развивается у нас. И для решения вот этой проблемы что мы должны сделать? Мы должны реформировать Конституцию. Депутат Жантөрө Сатыбалдиев врачтар сыяктуу азыркы саясий абалга диагноз койгонго аракет кылды. Врачтардын термини менен айтмайынча, диагнозду туура коюп, аны лечение кылбасак, гангренага айланып кеткенде, бул жердегилер дагы, администрация президента, өкмөт дагы, эл дагы мындан эч качан утпайт. Былтыр 10-июлдагы президенттик шайлоодо добушун Бакиевке берген депутат Исхак Масалиев анын кадыр баркына карап, өз позициясын өзгөртө албайт. Президент Бакиев өз командасын өзү коргоп, парламенттен өткөрүп алса болмок. Андай аракет болбогондон кийин, команда деп айтыш да кыйын дейт. Мисалы үчүн, сүйлөгөн сөздү айтып атат: «Саботируете программу приватизацию». Эми коммунисттердин партиясынын жетекчиси болгондон кийин, биз каршы болгонбуз, каршы болобуз. Бул программаны 15 жылдан бери каршы болгонбуз. Бул саботаж эмес. Мен өз укугумду пайдаланып, добушумду каршы бергем. Ал эми мен ушул эгер сен каршысың, сен Бакиевди колдобойсуң деген, бул, мен ойлоп атам, Курманбек Салиевичтин тегерегиндеги кагаз даярдаган адамдардын бул жетишкени ушул болуп атат да. Карапайым эл президентке, парламентке эртеңки күнүнө ишенбей, Кыргызстанда квартирант катары жашап калды. Алиярбек Абжалиевдин ою боюнча, баленин баарын министрлер баштап жатат. Кээ бирлер айтып атат, мына президенттин тегерегинде иштеп аткандар бүгүнкү күндө айтышып атат: «Биз айта албайт экенбиз», — дейт, «силер, депутаттар, айтпайсыңарбы?» — деп. Эгер ошондой боло турган болсо, анда эмне кылат? Анда ошого окшогондорду айдаш керек. Ошолордун баардыгы, ушул кылгылыктын баардыгын ошолор жасап атат. Саясий иштерге азгырылбай, өзүбүздүн мыйзам чыгаруу ишибизге киришели. Мындай маселени кайсы убакта болбосун кароого жетишебиз, дейт Марат Султанов. Башында жакшы иштедик, жакшы мыйзамдарды кабыл алып бердик, республикалык бюджетти кабыл алып бердик, социалдык фонддун бюджетин кабыл алып бердик. Андан дагы башка дагы жакшы көптөгөн мыйзамдар бар. Ошолорду карап чыгайлы дагы, иштей баштайлы да, менин оюм боюнчачы. Анан кичине баягы кызыл кандуулук кичине кеткенден кийин, баардыгы кичине эсине келе түшкөндөн кийин, анан отуруп алып, аста секин баягы округка барып келгенден кийин сүйлөшсөк, мен ойлоп атат элем, бул жакшы болот эле да. Азыркы баленин баары Акаевдин заманынан бери түптөлүп келгенин саймедиреген Арапбай Төлөнов Бакиев менен Текебаевдин ортосундагы мамилеге токтолду. Администрация президенттин жетекчиси Үсөн Сыдыкович айтып атат: «Сен президенттен кечирим сурагын», — деп атат. Урматтуу туугандар, айтылган сөздүн баардыгын анализдеп, бир күндөн кийин отставкага берген, бул 100 кечиримден улук турат. А бунун кетиш кетпешин муну сиздер чечесиздер. Эми арызын берип койду. Кечиргенде дагы жүрөктөн кечириш керек, кечирим сураганда дагы жүрөктөн сураш керек. Ооз учунда, тил учунда «кечирип кой», «кечирдим», бул болбойт. Ошентип, депутаттар президенттин Жогорку Кеңешке жасаган кезексиз кайрылуусуна деги эле өлкөдөгү саясий абалга карата өз ойлорун мына ушундайча билдирди. Жогорку Кеңештин төрагасы Өмүрбек Текебаев өз отставкасы жөнүндөгү арызын дагы бир жолу берип, 50 добуш менен күн тартибине киргизилди. Мына ушул текстте өз ыктыяры менен отставкага кетирүү арыз деп карашыңызды суранам. Мен азыр ошол текстке кол коем. Төраганын отставкасы жөнүндөгү маселе депутаттардын көңүл чордонунда. Жогорку Кеңештин деңгээлин Өмүрбекке жеткириш кийинки келген төрагага өтө кыйын. Жогорку Кеңештин бул жолку жыйыны Өмүрбек Текебаевдин төрагалык кызматтан кетүү тууралуу арызына кол коюу менен башталды. Урматтуу депутаттар, сиздерге менин сөзүмүн тексти таратылып берилди. Мына ушул текстте өз ыктыяры менен отставкага кетирүү арыз деп карашыңызды суранам. Мен азыр ошол текстке кол коем. Төрага Өмүрбек Текебаев менен кошо эки орун басары Болот Шерниязов, Эркинбек Алымбековдордун орун басарлык кызматтан кетүүгө ниеттенип жатышканына депутаттардын дээрлик баары каршы болушту. Жантөрө Сатыбалдиев эки орун басардын да кетиши парламенттин ишин үзгүлтүккө учуратып, кризис пайда болот деди. Эч кандай биз повод бербешибиз керек. Жогорку Кеңеш кризиске кабылып калып, Жогорку Кеңеш залог болбош керек бирөөнүн колунда. Рахмат. Төраганын, анын орун басарларынын арыздарын өз өзүнчө карайлы деген Аскар Салымбеков Жогорку Кеңештин ишин үзгүлтүккө учуратпоо үчүн Болот Шерниязов менен Эркинбек Алымбеков орун басарлык ордуларында калуусун суранды. Толугу менен кошулам Жантөрө Сатыбалдиевичке. Биз деген жанагындай кризиске кабыл болуп калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн мен ойлойм, ай, тигил Эркин Алымбеков, Болот Шерниязовдор ордуңарга калып эле иштей бериш керек. Иштей бериш керек, ачууга алдырбагыла. Вице спикерлердин кетүүгө арыз беришине эмне себеп болгонун сураган Өмүрбек Бабанов алардын мындай кадамын туура эмес деп баалады. Мен ойлойм, мынакей эки вице спикердин заявлениясы берген, бул өтө туура эмес деп ойлойм. Себеп дегенде, урматтуу Болот Эсентаевич, Эркин Алымбекович, сиздер өзүңүздөрдүн берген заявленияңыздарды эмне үчүн берип атасыздар, ошону аныктасаңыздар, биринчиден. Экинчиден, биз атайын саясатка келгенден кийин токтоолдук кылып туруп, токтоп туруп иштесек, сиздер экөөңүздөр тең кетип калсаңыздар, үчөөңүздөр тең кетип калсаңыздар, анда палата кризиске учурайт. Төраганын да, эки орун басарынын да отставкасын кабыл албоого үндөгөн депутат Мелис Эшимканов парламентте Курманбек Бакиев менен Феликс Кулов каалап турган кризиске кептелдик, эми парламент тарайт деп кесе айтты. Эртеңкиси эмне боло турганын жүрөгү менен сезген киши үчөөнүн тең отставкасын кабыл албаганга добуш берер. Силерди эскертерим, парламент Курманбек Салиевич каалагандай менин ишенген адамым Феликс Кулов каалагандай кризиске кептелди. Бул парламенттин өмүрү кыска. Бул парламент жакында тарайт. Бир дагы төраганы дагы, спикерди дагы шайлай албайбыз. Жогорку Кеңештин ушундай жагдайга туш болушуна Улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Таштемир Айтбаев менен премьер министр Феликс Куловдун ортосундагы мамиле себеп болду деген оюн айткан Каныбек Иманалиев бир жумада төрага шайлай албасак, парламент тароого аргасыз болоорун билдирди. Президент менен парламенттин ортосунда кризис болгон эмес. Бүт кыргыз эли билет, кризис Айтбаев менен Куловдун ортосунда болгон. Экөө бири бирин криминалга аралаштыңар деп күнөөлөгөн. Кыргызстанда стабилдүүлүк сактайлы десек, экөө отставкага кетиш керек болчу. Экөө кеткен жок. Бирок жигиттик кылып, ошолорго үлгү кылып, биздин парламенттин жетекчилиги кетип атат. Бири бирден коюуга мүмкүн эмес. Бул саясий принцип. Биз парламенттин жүзүн сактайлы деп үчөө кетип атышат. Беркилерге, креслосун кармап тырмышып тургандарга үлгү катары көрсөтөлү деп, жаңы муундун, жаңы саясатчылардын моралдык адеп аклагын көрсөтөлү деп кетип атышат. Шерниязов жазып атат, мен өзүнчө кеткен жокмун дейт. В случае рассмотрения вопроса об отставке төрага Жогорку Кеңеша, прошу рассмотреть вопрос о моей отставке. Башкача айтканда, Текебаев кетсе, мен отставкага кетип атам деп. Демек, мындай жигиттерге ушундай жигиттик касиет үчүн рахмат гана айтышыбыз керек. Экинчи, бир жуманын ичинде төраганы, орун басарын шайлай албасак, баарыбыз таркап кетишибиз керек. Бул да саясий принцип. Ошонусубуз үчүн эл кайра бизди шайлайт, коркпош керек. Саясат мораль менен, принцип менен жашайт. Интрига менен, оюн менен бир эле күн жашайт. Төрага Өмүрбек Текебаев да Жогорку Кеңештин ишинин кызыкчылыгы үчүн орун басарларынын арызына каршы болду. Эки орун басар кет деген эч ким жок. Булар ушул коллективдик жоопкерчилик деп, ушул эр жигиттигин көргөзүп кетебиз деп атышат. Мен Болот менен Эркиндин бул аракетин колдобойт элем. Сиздерди дагы ушул булар эки азаматтын отставкасы жөнүндө мыйзамды күн тартибине киргизбей эле коелук деп добуш беришиңиздерди суранам. Вице спикер Болот Шерниязов президент да, өкмөт да туура иш жасаганда, Жогорку Кеңеш мынчалык кийлигишпейт эле дейт. Мен биздин парламентке болгон президент Бакиевдин сөзүн комментарий кылгым келбейт. Туура айтылган сын дары катары биз да, депутаттар, сындаганды жакшы көрөбүз. Сынды да көтөрө билишибиз керек. Бирок акы кайсыз, калыстыгы жок айтылган сын бул баш ооруган адамга ич өткөктүн дарысын берген менен барабар. Мунун зыяндан башка пайдасы жок. Сынчыны да, сынды да эң жаңылышпас, эң акыйкат, калыс чече турган бул убакыт, мезгил көрсөтөт кимди экенин, туура экенин. Эгерде президент туура иш жүргүзүп атса, эгерде өкмөт туура иш жүргүзүп атса, анда биз мынчалык кийлигишпейт элек го. Бул биздин конституциялык акыбыз эле. Туура эмес болуп аткан жерди оңдоп, түзөп, туурасын айтканга. Текебаевдин каталыгын кечире алган жок. Эмне үчүн? Коесуңар. Мен кечирим сурагандан көрө кызматтан кеткенди артык көрдүм. Мен кечирим сураганым жок эч кимден. Мен чындык үчүн кечирим сурабайм. Ушул сөздү кайталабагыла, кечирим кабыл албады деп. Мен кечирим сураганым жок. Андан соң төрага өзүнүн жана орун басарларынын отставка сураган арыздарын жыйындын күн тартибине киргизүү үчүн депутаттардын добушуна койду. Жыйынтыгында төрага Өмүрбек Текебаевдин арызы Жогорку Кеңештин күн тартибине киргизилип, орун басарларынын арызы колдоо тапкан жок. Ал эми төраганын жеке инсандык дарамети, саясатчы катары деңгээли, иш тажрыйбасы, төрагалык иш аракеттери боюнча коллегалары төмөндөгүдөй ой бөлүшүштү. Мен ачыгын айтканда, Өмүрбек Чиркешович Текебаев эң жогорку деңгээлдеги саясатчылардын бири, такшалган саясатчы. Мына биздин Жогорку Кеңеште төртүнчү жолу депутат болуп келген эки депутатыбыз бар. Бирөө ушу Текебаев. Ар нерсенин баягы чындыгын айтыш керек. Негизи ушуга чейин 15 жыл бою иштеп келген спикерлерден эң күчтүүсү, анан эң татыктуусу, анан эң бир мындай иш алып баруучусу ушу Текебаев. Эми Текебаевдин бул чындыгын айтыш керек, бул өзү кыйын депутат да. Тем более опытный, бул 15 жылдан бери депутат болуп келген, мурунку созывдарда вице спикер болуп келген, мунун опыту өтө зор. Мындай опытту эми биздин парламентте деле, эми чынына келгенде, башка коллегаларым деле таарынбайт болуш керек. Текебаевка жете тургандар эми аз да, эми жетет, бир топ эле татыктуу эле болот, но бирок бүгүнкү Текебаевдин уровенине келгенге чейин дагы бир жыл спикер болгондон кийин анан ошо теңделет деп ойлойм да. Төрага катары Өмүрбек Чиркешевич эми жаман иштеген жок. Мен ойлоп турам, ушул бүгүнкү күндө Жогорку Кеңештин аброюнун негизги өйдө болуп турганы бул Өмүрбек Чиркешевичтин бирден бир заслугасы болсо керек. Өмүрбек Чиркешевичти ар ким ар кандай деп айтышы мүмкүн, бирок Жогорку Кеңештин деңгээлин Өмүрбекке жеткириш кийинки келген төрагага өтө кыйын болот, ким гана болбосун. Себеби Өмүрбектин 15 жылдык парламенттик тажрыйбасын, бир жылдык мына өтө кырдаал курчуп турганда саясий көрөгөчтүк кылып, жол таап кеткендей кылып алып баруу кийинки келген жетекчиге өтө эле оор болот. Текебаев Өмүрбек Чиркешевичтин төрөгө катары ролу бир эң башкы чечүүлөрдүн бири болду деп эсептейм да. Себеби дегенде, бул парламентар катары, депутат катары опыту чоң, тажрыйбасы чоң инсан катары. Экинчиден, мынабу саясий жетилген мына көз карашы менен, билими менен ушул парламентти мындай стабилдүү кармап, эффективдүү багытка багыттап, анан ушунчалык эффективдүү иштешине жетекчинин ролу аябай чоң экен. Ошол ролду Текебаев 5 деген баага аткарды деп айтсам болот да. Төрө катары, албетте, эми Өмүрбек чоң саясатчылардын бири да, элдин баарына белгилүү саясатчы, тажрыйбалуу саясатчы. Албетте, эми бизде эгерде Өмүрбекке окшогон жигиттер миң деп саналып атса, 100 000 деп саналып атса, анда башка кеп саналуу гана болуп атпайбы ушундай жигиттер. Ошондуктан менин оюмча, мындай бир аярлуураак, кылдатыраак мамиле кылыш, айтор эмнеси болсо да, бири бирибизге мындай кылдатыраак мамиле жасаганды үйрөнүшүбүз керек да, кыргыздар. Эгерде Жогорку Кеңеш төраганын өтүнүчүн канааттандырып, төрага кете турган болсо, Жогорку Кеңеште кризистик кырдаал пайда болот дагы, Жогорку Кеңеш таркап кетиши ыктымал деген түкшүмөлдөгөн кеп чыга баштады. Депутаттар кайра чыйралып иштейби же төрага шайлай албай, бөлүнүп жарылып, бир пикирге келе албай жатып таркап кетишеби? Анткени канча талапкер болсо, депутаттар ошончого бөлүнүп, ошончо ажырым пикир жаралары белгилүү. Мындай учурда тааныш билиш, дос тамыр, жердештилик деген сароорлор да кошулуп кетет эмеспи? Бул Текебаев кетсе бүттү, парламент иши бүттү дегенге мен каршымын. Бул деген парламенттин жумушунда боло турган иштер. Мына Аскар Акаевичтин дагы убагында беш алты жолу өкмөттү кетирген. Кайра бир премьер министр келди, ошол министрлердин жарымы иштеп атты. Биз парламентте дагы 4 жыл ушу Текебаев менен иштейбиз. Бул депутаттык укугу бар, депутат бойдон кала берет. Менин дагы оюм ушу: азыр жети сегиз киши аттары чыгып атат, спикер болом деген ойлору бар экен. Мени да айтып атышат, сен барасыңбы деп. Мен азыр баргандай оюм да жок. Анан эң негизгиси, азыр баардык бийлик биригип туруп, шымаланып туруп элге иштечү маал келди. Эми кризиске деле алып келбейт. Себеп дегенде, баягы мурдакы 24-мартта революция болгондон кийин баягы. Түндүк түштүк маселеси болуп, ошол кезде кичине мындай бөлүнө түшкөн да башында парламент. Себеби дегенде, ошо революциянын өзүнүн мындай бир волнасы дагы бар эле ал кезде. Анан андан бери бир жыл өттү. Мына ушу бир жылдын ичинде Жогорку Кеңеш, мындайча айтканда, жуурулушуп, бири бири менен баягы бир туугандай болуп калган да бири бири менен. Эми арасында сөзсүз болот, баягы беш кол тең эмес, бири бири менен пикир келишпестиктер, келишпескен адамдар дагы бар эле да. Бүгүнкү күндө бирок ошо толук баягы ынтымакташып, бир үй бүлөдөй болуп калышты. Ошондуктан түндүк түштүк деген маселе бүгүн парламентте жок да. Бул ал кээ бирөө баягы өзүнүн кызыкчылыгы үчүн түндүк түштүк маселесин көтөрүп ийиши мүмкүн, бирок ага көпчүлүк депутаттар кошулбайт да. Ошондуктан кризис болбойт болуш керек деп ойлойм да. Эгерде мен деген депутаттар кайрадан акыл калчап, ушул Өмүрбек Чиркешевичти калтырып эле коелу деп бир чечим кабыл алса, эң жакшы вариант. Бирок андай болбой калса, Өмүрбек Чиркешевич ушуга да макул болуп, өз арызы менен КЗоттун негизинде кетип калса, ал кишинин өз эрки. Анда дагы баары биригип алып туруп бир эле кандидатураны чыгарса, анда иш алдыга жылып кетүүгө мүмкүн да. Бирок мен көрүп турам, андай вариантка барбайт Жогорку Кеңеш. Мен дегендер ушу чуркап, улам бир кабинетке кирип, мага добуш берип, кандай дейсиң дегендер көп болуп атат. Ошого караганда биздин оюнубуз дагы бир топко уланчыдай да. Ушунун бизге кереги барбы? Мен ойлойм, бул эми жеке менин пикирим, кээ бирки саясатчылар ойлоп калышы мүмкүн, себеби ушул саясат Жогорку Кеңештин ичинде жүрүп өзүн өзү мактап атат. 2005-жылкы Жогорку Кеңештин кылган иши кырдаалга байланыштуу мен туура деп ойлойм.